kuruluş kampanyasının koldoosu menен даярдалды. Балдарды тарбиялоо максатында урса болобу? Көпчүлүк ата-энелер баланы уруп тарбиялоо туура эмес экенин билишет. Бирок урбайм деген принципте бекем турган ата-эне өтө аз. Айрымдары баланы урбаса болбойт, өтө эрке болуп калат. Мурда балдарды уруп эле тарбиялаган, ошондуктан алар тартиптүү болуп чоңойшкан деген ойдо. Дегеле, бөбөктөргө физикалык күч колдонуу туурабы? Бул тарбиябы же жөн гана күчкө салып чектөө киргизүүбү? Келиңиздер, карап көрөлү. Эң алгач ата-эне төмөнкү фактыны түшүнүп алуусу зарыл. Бала бул буюм эмес. Ал сиздин өз каныңыздан жаралган. Сиздин өз наристеңиз болот. Бирок сиздин менчигиңизде эмес. Жакшылап байкап көрсөк, баласын уруп жаткан ата-энеге каршы чыга турган болсок төмөнкү жоопту угабыз. Мен анын жакшылыгы үчүн кылып жатам. Же бул менин балам. Эмне кылсам өзүм билем. Көпчүлүгү балага өзүнүн менчик буюму катары мамиле кылат, бирок өзлөрү байкабайт. Айтсаң арданышы толук мүмкүн. Биз камырды жууруп, каалашыбызча ийилеп, каалаган формадагы нанды жасасак болот. Даракты кесип, өз табитибизге жараша эмерек жасасак болот. Ал эми бала бул адам, өзүнүн дүйнөсү. Эч кимге окшобогон инсандык табияты бар. Аларды күч колдонуп каалаган абалга алып келүү мүмкүн эмес. Ата-эненин милдети баланын инсандык табиятын бузбай, сабырдуулук менен тарбиялоо. Бөбөктөр үчүн дүйнөдөгү бардык нерсе жаңы болуп эсептелет. Аларга ката кетирүүгө уруксат берүү менен туура жолду табууга жардам беришибиз керек. Биз балдарды төгүп чачып тамак жеген үчүн жазалайбыз. Бала тамак жеп жатканда көп сүйлөбө, акырын ич, төкпө, чачпа деп турабыз. Балким биз өзүбүз көп сүйлөп, катуу чайнап жаткандырбыз. Бала жада калса тамакты да тынымсыз эскертүүлөр менен жейт. Мындай жол менен балдар эч качан тыкан тамактанууну үйрөнө албайт. Болгону жекеле тамактануу эмес, бардык жумушту элдин көзүнчө кынтыксыз аткарганды үйрөнөт. Жыйынтыгында эң алгач өзүн сыйлап, өзүн өзү үчүн эмес, бирөөнүн көзүнө жакшы көрүнүп, жагынууга аракет кылган адам болуп өсөт. Бул адамдарга дайыма көңүл буруу, өзүн өзү баалоо жетишсиз болот. Демек, туура тарбиянын өзөгү балдарыбыздан мурун өзүбүздү тарбиялоодо жатат. Ата-эненин дагы бир жоопкерчилик милдети коомдон көз каранды болбогон жеке бир инсанды калыптандыруу. Башкача айтканда, бала өзүнүн пикири, принциби бар, жеке инсандык өзгөчөлүктөргө ээ адам экенин түшүнүүсү зарыл. Бул нерсени түшүнгөн баланын коомго аралашуусу жана көпчүлүккө көнүп кетүүсү абдан жеңил болот. Ооба, бардык адам бири бирине окшобогон өзгөчө жандык. Бирок ата-энелер балдарын тынымсыз чектеп, физикалык күч колдонуп жатып, коомдон көз каранды, өз пикирин айтуудан корккон, көпчүлүк каяка барса ошол жака жөнөгөн оңой башкарылуучу адамдарды тарбиялап коюуда. Мындай балдардын чоңойгондо да жаңы нерсеге көнүп кетүүсү да абдан кыйын болот. Себеби алар бала кезинде чектелген, күч колдонулган адамдар. Сураган суроолоруна сылык жооп ала албаган, ар бир кыймылы эскертүү менен кээде таяк менен коштолгон адамдар. Урматтуу ата-энелер, албетте сиз эмне кылсаңыз дагы балаңыздын жакшылыгы үчүн кылып жатасыз. Бул талашсыз. Сиз балаңызды эч нерсеге теңебей, кандай болсо ошондой жакшы көрөсүз. Болгону тарбия берүүдө дагы аны ургандын ордуна эң алгач өз жүрүм турумуңузга көңүл буруп, ага башка адамдарга кандай мамиле кылсаңыз дал ошондой сылык түшүнүү менен мамиле кылууңузду сунуштайбыз. Эң аяр мамиле балдарга болгон мамиле экенин унутпайлы.